Салам, сүйүктүүлөр, баарыңыздарга! Эртеден бери такыр телефонго колум тийген жок, жумуштарды бүтүрүп, азыр болсо эми корпоративтерге кетип баратабыз. Бүгүн аябай көп жетишели, пробка. Эң негизгиси, бүгүнкү күн мен үчүн аябай сонун болду, анткени «Маданияттын мыкты кызматкери» деген төш белги менен сыйландым. Терең ыраазычылык билдирем биринчиден кыргыз элиме. 6 жашыман бери сахнада ырдап жүрөм. Ойлодум эле, мунун баары эми баягы текке кеткен нерсе жок, талаада калбаптыр. Көрүп, билип, баалап берген Маданият министрлигине терең ыраазычылык билдирем биринчиден. Экинчиден, элиме ушунчалык, сиздерди аябай жакшы көрөм, сиздер бар, мен бармын. Ошол жана дагы бул сыйлыкты кечээ сторисин көрүп эле бере калды дегендер бар экен. Жок, бул сыйлыкты бир күндө эле бере кала турган нерсе эмес, буга ошончолук эмгек керек, документтер керек. Ошол, баарыңыздарга терең ыраазычылык билдирем, куттуктоолорго чоң рахмат. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин 860-буйругуна ылайык Кызсайкал Кабыловна «Маданияттын мыкты кызматкери» төш белгиси менен сыйланат. Ассалому алейкум баарыңыздарга! Кечээки өзбекстандык блогер боюнча чыгарган видео Өзбекстандын сайттарында дагы резонанс жаратып, ал блогер кыргыз элинен кечирим сурады. Ал эми кайсы блогер келсе дагы, ырчы келсе дагы, ал мамлекетти жамандаганга эч кимдин акысы жок. Биз дагы Өзбекстанга барып жүрөбүз, Казакстанга барып жүрөбүз. Эки мамлекеттин дагы сөзсүз түрдө кемчилдиги болот. Ошол кемчиликтерди биз дагы айтып аткан жокпуз да, ал жака барабыз, сыйын көрөбүз, келебиз деген нерсе да. Үчүнчүдөн, бул иш чараны уюштурган Лутфулла Бусурманкул уулу, азыркы учурда КТРКдагы Улуттук музыка телеканалынын директору. Бул Лутфулла акабиз өзүнүн «Номер 1 жыл мыктылары» деген иш чарасы бар, жыл сайын акчага сатып өткөзүлө турган иш чара. Ошол иш чарасын Улуттук музыка сыйлыгына аралаштырып жибергендиги үчүн сөзсүз түрдө жоопко тартылыш керек жана кызматынан кетиш керек. Бул жерде ишти ача турган болсоң, чоң акча жана чоң коррупция жатат да, чоң сырдын жүзү ачылышы мүмкүн. Ал эми Лутфулла Бусурманкул уулу акебиз башка жактан келген ырчыларга, башка жактан келген блогерлерге «Жылдын мыкты принцессасы», «Жылдын мыкты ушундай» деген да сыйлыктарды бериптир. Бизде Бекборбиев агаларыбыз бар, Сыймык Бейшекеев, Динара Акулова, Алтынай Нарбаева, Гүлнур Сатылганова эжекелерибиз бар. Дал ошол эжекелерибиз жаңы өсүп келе жаткан жаш муундун колун кармап сыйлыктарды тапшырса болбойбу? Сөзсүз түрдө Казакстандан келип тапшырыш керекпи, Өзбекстандан келип тапшырыш керекпи? Бунун зарылчылыгы эмнеде деген маселе да. Лутфулла акебиз, сөзсүз түрдө кыргыз элинен кечирим сурашыңыз керек жана кызматыңыздан кетишиңиз керек. Лутфулла Бусурманкул уулу элден кечирим сурасын деген сөздү, комментарийди ушул видеонун астына сөзсүз түрдө баарыңыздар жазыңыздар жана бул видеону болушунча репост кылып таратууга сиздердин дагы жардамыңыздар бизге керек.